Мен суроом Борбор шайлоо комиссиясынын төрайымына жана Өмүрбек Токтолович айтып кетти, форма 2 боюнча шаардык кеңештерге өзүнчө участок ачууну сунуш кылат элем анда. Форма 2 мисалы практикада болгон 2015 жылы. Бишкек шаарында 10дон ашык участок ачылган форма 2-ге. Ушундай мүмкүнчүлүк барбы сиздерде? Форма 2 жергиликтүү кеңештердин шайлоосунда колдонулбайт, сиз билесиздер. Бирок кабыл алынган мыйзам боюнча, референдум боюнча, конституциялык мыйзам боюнча форма 2 колдонулушу мүмкүн. Анткени референдум бул жалпы элдик добуш берүү. Ошондуктан 22-чи ошол референдум боюнча конституциялык мыйзамдын 22-чи беренесинде каралган. Ушу в целях создания максимально благоприятных условий участки референдума могут открываться в местах временного пребывания граждан. Ошол нормаларды ишке ашыруу үчүн биз азыр тийиштүү жобо иштеп чыгып атабыз. Ошол боюнча тактап мүмкүнчүлүк бар. Да, укуктук негиздер ушул закондо каралган. Кыргызстан боюнча канча жергиликтүү кеңештин депутаттары бар, шаардык кеңешти кошкондо? Азыркы шайлануучубу? Жок, жалпы мындай, жалпы квота деп коелу. Жергиликтүү кеңештердин депутаттарыбы 8000ден ашык. Шаарды да кошкондо? Шаарларды кошкондо да. Эмне үчүн бул суроону берип атам, урматтуу депутаттар? Конституцияны өзгөртүүдүн 89 беренесинин 7 пунктунда премьер-министр акимди түз шайлап, түз алып атат. Биздин баштапкы звено дейбизби, жергиликтүү кеңештин депутаттарынын укуктары сакталыш керек деп мен сунуш бергенмин. ОЗЭКта чыныбай сиз да билесиз. Азыркы жергиликтүү кеңештин депутаты 10 000ге жакын жергиликтүү кеңеш депутаттарында эмне полномочия бар? Айыл өкмөттү кирген чыкканын карагандан башка. Эгерде райондун акими бекип атканда кошмо жыйындын делегированный составы макулдук берсе, кайра бошоп атканда макулдук берсе, анын эмнеси жаман? Макул түз бекитсин, түз алсын, бирок жергиликтүү эл менен дагы кеңеш менен дагы кеңешип койсо ал ашыктык болбойт. Анга кандай жооп бересиз, Иша Шешенкулович? Палач, рахмат. Мирлан Исакбекович, туура маселе көтөрүп атасыз. Ушул акимдерди шайлоо өзүнчө республикада бир кандай бир проблемага айланганын жакшы билесиз. Кээ бир жерлерде шайлана албай, шайлашпай, кворум жасабай, канча иш аткаруу бийликтин иши ошо жерлерде аксап атат. Пара берип өтүп аткандар болуп атат. Бул эми секрет эмес го, ошо урматтуу коллегалар. Баарыңыздар эле ушу жердеги шайланып келип, жердеги проблемалардын баарын жакшы билебиз. Уру-уру, куда сөөк, жердешчилик. Мына ушуга келди ушул практика. Анан өзүңүздөргө белгилүү билесиз. Сатыбалдиев Жантөрө Жолдошев премьер болуп турганда ошондой өзгөртүү киргизем деп мыйзам долбоорун сунуштаган 5-чакырылышта. Бирок анда дагы кандайдыр бир күчтөр каршы болду, ал мыйзам кабыл алынбай калган. Бирок бүгүн ал вертикаль власть деген аткаруу бийликте болуш керек. Мындан арда мен дагы андан мындайча айтканда көбүрөөк айтат элем. Айыл өкмөттөрүн дагы назначение кылыш керек. Мына бүгүнкү күндө жердеги депутаттар, жергиликтүү депутаттар. Мисалы үчүн 11 депутат боло турган болсо, 6сы көпчүлүк болот. Ошо 6 депутат айыл өкмөт болуп 7 киши башкарып атат, айрым айыл өкмөттөрдү. 7 киши башкарып атат. Бүгүн ошо жердеги мыйзам бузуу фактылар дагы көбөйүп атат. Мына бүгүнкү жана жогорудагы урматтуу депутат Шайназаров айткандай, прокуратура жакшы көзөмөл жасабай, мына ошондой кетип аткан каталарга бүт баарына административдик чара көрбөй, уголовный иш чара көрүп атат. Бүгүнкү күндө 453 айыл өкмөттүн 80% айыл өкмөттөрүнүн башчыларына иш козголду. 80%. А сотко канча проценти жетти?
Сотқа 10% жетсе жетті, жетпесе 10% жеткен жоқ. Мына коррупция қайда? Мен ойлаймын, ушул түздөн түз назначение. Ал эми албетте биз ал акимди шайлап атканда өкмөттөн талап кылабыз. Мында элдин арасында кадыр баркы бар, билими бар, тажрыйбасы бар жетекчилерди коюш керек. Жана алардан сураш керек анан. Талап кылыш керек. Иши боюнча. Мен ойлойм, бул туура эле. Муну жалпы эл да жакшы колдоп атат. Рахмат. Ушул жерге мыйзам менен аныкталат деп койсок, шартка жараша мыйзам менен аныктап койсок туура болмок. Делегированный мурдагы рай кеңештин статусу сыяктуу коюп койсок, ар бир айыл өкмөттөн делегировать этип алышты болбойт эле. Мен ойлойм, казыр эми ошол өкмөт жөнүндө конституциялык мыйзам бар. Мына ошого өзгөртүүлөр киргизилет. Мына ошондо сиз дагы сунуштарыңызды берсеңиз болот. Акырын айтып кетет элем да, бир убакта айтты эле, Кыргызстанда бир автобуска бата турган саясатчылар бар. Анын ичинде Акаев дагы бар, Бакиевскийлер дагы бар, башкасы дагы бар. Ошондуктан ушу Акаевдики заманы, Бакиевдин заманы, башканын заманы деген жарлыкты таптакыр алып салып, бир жаңы барак менен, жаңы кадам менен алып